Саламатсыздар, урматту депутаттар. Азыркы учурда Токтогул суу сактагычындагы суудун аздыгы айтылып жатат да. Бирок ошол эле мезгилде өкмөт тараптан ушул коңшулар мамлекеттер менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат деген маалыматтарды угуп жатабыз. Эгерде сүйлөшүүлөр боло турган болсо, коңшулаш мамлекеттер менен, анда сууну сатыш керек. Eğer de onlara su gerek olsa, onda satıp alsın suunu. Biz keçe uğup kaldık, oşulordun gelişiminde sentyabr ayından başlayıp noyabr ayına çeyin beken Kazakistan'dan 2,4 sentten biz elektrik enerjisini satıp alalız diye atat. Şimdi biz elektrik enerjisini satıp alsak, suyu jönüle berip koysak, al turuk elbette. Oşulundan uşul mezgilden başlayıp paydalanıp biz suunu satayla. Андан тышкары бүгүнкү күндө ошо Токтогул суу сактагычына канча куб суу кирип жатат? Канча куб суу чыгып жатат? Ушуну бүгүнкү күндө маалыматты толук берип турсун. Себеби эл өзү көзөмөлдөп туруш керек. Эгерде суу Токтогул суу сактагычында көлөмдүү суу аз боло турган болсок, демек кыш мезгилинде электр энергиянын өчүрүү болот деген Белги болот андачы. Суу аз болсо электр энергия өчөт кыш мезгилинде. Ошондуктан өкмөт эгерде сүйлөшүүлөр жүргүзө турган болсо сууну сатып алсын. Кийин биз ошол акчага алардан электр энергияны биз сатып алабыз анда. Экинчи маселе. Мына азыр Россиядагы биздин мекендештерибиз, мигранттарыбыз кайрылуу жөнөтүп атат. Биз Кыргызстанга кетет элек депчи. Себеби алар азыркы учурда кыйналып кетишти. Жумушу жок. Квартирада турат, кварплата төлөшүп атат. Тамак ашка болгон чыгымдар жетпей жатат деп. Ошондуктан өкмөткө ушул авиа каттамды көбөйтсүн. Авиа каттамдарды көбүрөөк уюштуруп, өзүбүздүн ошо мигрант мекендештерибизди Кыргызстанга алып келели. Бул жака келгенден кийин аларга жумуш орду менен камсыз кылыш керек. Өкмөт ал маселени да караштырыш керек. Ошондуктан тез аранын ичинде ушул Россиядагы биздин мигранттарга келиш үчүн авиа каттамдарды тез арада уюштуруп, жакшы деңгээлде уюштурганы менен талап кылат элем. Ушул маселелер боюнча Алмазжан Акунжанович ушул Өкмөткө ушул маселелерди коюп, тез аранда талкуулап чечип берсеңиздер деген ойдо айтып берет. Рахмат.